Эй, эй, ака дагы бербейт, эч ким бербейт. Мен бербейм сени эч кимге, болдубу? Мен бербейм. Мен берсем, алып кетем. Любой жерде укугу бар да. Муну тартыңыз. Айт эми, баардыгын айт. Мыналарга кошун, мыналарга колун көрсөтчү. Мына колун чечкиле, колун чечкиле. Колун чечкиле мына кыздынчы. О, бутуну көрүп атасызбы мына? Мына бутун карагыла. Болду, телефон токтотуп кой. Жалал Абад шаары, автовокзал. Ачык болуш керек да, иштин баары ачык болуш керек. Милиция кызматкерлери алып кетишти, эми кайсыл жака. Жалал Абад шаарында автовокзалда ушул кызды колунан байлап коюп, үйүнөн алып чыгып кеткен бойдон азыр алып чыгып, милиция кызматкерлерине өткөрүп беришти. Байлап алып, багып жаткан жеринен качып чыгыптыр. Ушул жерге жаткызганмын кызымы. Мен эмнеки кылган болсом, кызымы жаман жолдон кайтсын дегенмин. 3-февралдан баштап кызым мектепке барат эртең менен, кечке маал кечке эле баштады. Кечке маал дүп кайып кармадым кызым. Ошол күндөн кызымы маткам кармай баштадым суббота күнү. Суббота күнү кечинде дагы качты, базар күнү кечин, суббота күнү кечинде дагы качып кетип, базар күнү эртең менен дүп кайып эки бала алып келди. Мен ал балдарга чалдым эле, кызымы таап бергиле деп. Понедельник күнү дагы, базар күнү кечинде дагы базардан кийим кечегин коюп коюп качып кетти эле. Ал жерден тутуп келип кызымы жип менен байлап койсом, понедельник күнү кечкурун апамын телефонун алып дагы качып кетип, кызым сендей апам жок мени деди. Эмнеге кызым десем, сен деди, мага деди тарбия бере албай атасың деди. Деди, кызым сен антип айтпаган, эмне десең айтканыңдын баарын кылып атам мен дедим. Десем айттыки бетиме, мен көчөгө чыгышым керек, көчөдө ичип жүрүшүм керек, чегип жүрүшүм керек. Мен Мариямбымы, Мариям деген атымы чыгарышым керек деди. Ошондо мен эмне кылышым керек? Мен ошондо ошого өчөшүп, кызымы ошо зынжырлап байлап коюшкан.